Ассалам алейкум, жамаат, туугандар! Бизде бүгүн сатыкка чыккан автоунаа Kia Sorento 2019. Абалы өтө жакшы экен, туугандар. Ичинен баштап обзор кылып берейин сиздерге. Повторитель бар, ушундай не деп коет, бул пластиктерди бүт орнотулуптур. Кара кожаный салон, полностью электропакет, по бирку 2019, туугандар. Удержание полосы, спускание из гор и антизанос, резиновый мультируль, резиновый мультируль, туугандар. 157 000 гана километр жүргөн, родной пробег. Комплектация лакшери, туугандар. Подогревтери бар эки жакта, климат контроль. И, туугандар, эч ойлонбоңуздар, бул жакта задний камерасы бар, четко көргөзөт, бияка орнотулган. Кожаларынын абалдары өтө жакшы, туугандар. Драйв мод төрт режимде иштейт. Вот коробка, мотор идеальный экен, туугандар. Кожаларында эч кандай бир жыртылган, өйкөлгөн жерлери жок. Машина семиместный. Айтып кете турган нерсе, арткы сиденьялардын кожаларынын абалы жакшы. И мындай өздөрү орнотуп коюптур, механический шторка орнотуп коюптур, туугандар. Багажды ачып көргөзөйүн. Арты өтө кенен, туугандар. Пластиктерде ржавчиналар жок. И семь места болгондо, бул жерден эки сиденье көтөрүлөт. Кожаларынын абалы жакшы, жыртылган эмес. Вот, туугандар, четко. И өзүнүн мындай ковриги бар экен, өзүнүн заводской заклепкаларында. Багаждын болттору буралган эмес. Вот, жаткырып коесуздар, багаж кенен болуп калат. Иштештери четко. Ковригин жаткырдыңыз, кенен багаж болуп калат да, туугандар. Машина жүрүп турат, эч кандай звук жок ашыкча. Стоп фарлары целый, задний парктроник, датчик, задний камера бүт бар. Багажникте царапина, вмятина жок, бампер дагы целый. Үстүндө царапина, вмятинасы жок, туугандар. Крыло таза, царапина, вмятина жок. Алдыңкы, арткы эшиктер таза, царапина, вмятина жок. Протекторлор өтө жакшы экен, 80 проценттей бар. Дискасынын кырылган жерлери жок. Астыңкы дискалар дагы таза, протекторлорунун абалы бир 70 проценттей бар. Лобовойдо трещина кеткен эмес, туугандар. Решетка, радиатордун решеткасы целый, лед туманниктерде, дальний, ближний фаралар, мына фаралардын дагы сынган жерлери жок. Передний бампер целый. Крыло мына жеринде билинер билинбес вмятина бар экен, билинбейт эле экен вообще то. Дискасынын кырылган жерлери жок, протекторлори жакшы. Алдыңкы, арткы эшиктерде царапина, вмятина жок. Арткы дискасы дагы таза, протекторлори жакшы. Мына жерде бул полировка менен кетет экен, царапина, вмятина жок, туугандар. Негизи машина таза экен, толук көрсөткөнгө аракет кылдым. Абалы жакшы, семиместный. Моторду дагы ачып көргөзүп коеюн, туугандар. Бир гана ушул капот замен болуптур, капот гана замен болгон. Мотордо ашыкча звук жок. Лонжерон, подушкалар заводской герметикте. Ушул бир гана заменасы капот. Абалы жакшы, туугандар. Дагы бир видео кылып, краскасын да текшерип беребиз. Ассалам алейкум, сиздер менен Лидер Авто. Кимге кызык болсо, байланышка чыгасыздар. Чоң рахмат.